Ассалому алейкум, биздин кыргыз элим, Кыргызстандын жарандары! Сиздерди ушул Россиядан үй алуу боюнча азыраак болсо да маалымат берип коеюн. Биздин мына сделкабыз аяктады, Кудайга шүгүр, баары жогу жакшы иш жүзүн ачты. Ушул алып барып аткан биздин карындашыбыз Самара Нарматовага, ошондой эле анын жанында жүгүрүп жүргөн биздин кызыбыз Денизага Аллах ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуулук берсин, иштерине ийгиликтерин берсин. Биз эми ушу сүйүнүчүбүздү койнубузга батпай, үйлүү болдук деп турабыз. Баары жогу жакшы. Сиздер дагы ушундай ишенич менен үй алыңыздар. Эми ключ алганда дагы, Кудай кааласа, баары жогун тактап, видеого тартып, ушу YouTube каналына чыгарууга аракет кылабыз. Саламатсыздарбы, мекендештер! Иштеп атасыздарбы чарчабай? Самара, чоң рахмат, укам. Сделка жакшы аяктады. Москвада кызым келди, Адина. Дениза, сага дагы чоң рахмат. Түнү күнү дебей, телефонду шарт алып жооп берип турдуң. Биздин ынжыктыгыбызга чыдап, чоң рахмат. Мекендештерге айтарым, регистрациядан кыйналып, пропискадан кыйналып атсаңыздар, ушу Самаранын коллективге кайрылгыла. Самарага ишеничтүүлүктүү, ишеничтүү. Чоң рахмат, укам. Ойлогон ой максаттарыңа жет. Канча жылдан бери келип эле регистрацияга такалып, пропискага такалып атта келейин. Мына, Кудай кааласа, үйлүү болуп, пропискага коюп, балабызды садикке, ой, мектепке киргизип, кызыбызды садикке киргизип. Чоң рахмат сага. Ойлогон ой максаттарыбызга жеттик, Кудай кааласа. Көп жылдан бери ойлонуп жүрдүк эле, качан үйлүү болобуз деп. Кудай ушул күндү, ушул жылды насип кылган экен, Аллага шүгүр. Чоң рахмат, укам, сага. Мен дагы кошумчалап коеюн. Ушу Москвадан биринчи кызыма Алла Таала берерин унутпасын, ар дайым ушул бала чакасы менен тынч болсун. Алардын Москвада дагы кызым электронный сделкага катышты, ал жактагы ийгиликтүү аяктады. Баары жогу жакшы. Баары жогуңар, ишиңерге ийгилик, мекендештер, кайрылыңыздар. Рахмат, Алла ыраазы болсун баардыгыңыздарга. Чоң рахмат. Сегодня мы приехали в Арамиль. Сделка прошла у нас 8 октября, сегодня 22 октября. Мы приехали вручать ключи. Получается, сделка была сама в Екатеринбурге. Покупали квартиру двухкомнатную в Арамиле. Покупатели пригласили нас в гости. Идем поздравлять. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар, жакшысыңарбы, тынчсыңарбы? Самаранын компаниясы, ушул биз сүйүнүчтөбүз. Эки бөлмөлүү квартира алдык. Ушул кыздардын ийгилиги менен бул азыр ошол үйдө отурабыз, алган үйдө. Бул жак зал. Биринчи ушу үйдү көрсөтүп койсом, биринчи комнатабыз ушул детский. Детский комната. Бул баламдын дипломдору, окуудан ийгиликтүү алган дипломдору. Мындан катар эле кете берсек, бул душ отдельно. Бул туалет отдельно. Мындан бул чоң зал. Бул чоң зал. Чоң зал, бул өзүбүздүн кыргыз төшөктөрүбүз. Ушу мейман кирет деп даяргерчилик менен аябай жакшы. Мына тиги жакта балкону бар. Эми балконго азыраак, өзүбүздүн вещь терибиз бар эле, балконго чыкпай эле коелу. Мындан жөнөсөк, бул жак кухня, столдор баары жогу калтырылды. Биринчи этаждан аябай центрге жакын. Бул жагыбыз садик, бала бакча. Оң жакты карасак, школ. Мынабул сол жагыбызда детский площадка, баары жогу бар, баары жогу жетишилген. Биринчи этажда парковка, машина койгон жайыбыз баары жогу кеңири, жарык. Аллага шүгүр, ушу көптөн бери күткөн ийгиликтерге ушу жетип, сүйүнүчүбүз коюнубузга батпай отурабыз. Алла ыраазы болсун силерге, Самара жетектеген Дениза, сага рахмат. Ушул үйдү алганынан баштап сен жүгүрүп жүрөсүң, ключ бергенге чейин. Сен да ушу бактылуу жаштардан бол. Самара, ишиңе ийгиликтүү болсун. Ар дайым ушундай кайсыл жарандар болсо эми жардамыңарды көрсөтүп жүрө бергиле. Биздин кыргызстандык мекендештер, биздин сүйүнүчүбүз койнубузга батпай, аябай кубанып турабыз. Екатеринбург шаарынын Арамил, город Арамилден эки бөлмөлүү квартира алуу болдук. Кудайга миң калла шүгүр, ушул иштешип аткан Самарага, алып барып аткан Самарага, Самара менен бирге иштешип аткан ушу Дениза кызыбызга Алла ыраазы болсун. Ишиңерге ийгилик. Бул кайрылган, март айында кайрылганбыз биринчилерден болуп. Бир сыйра банктан отказ болуп, кийинкиси мына 8-октябрда сделкабыз болду. Себеби бул квартираны тандаганыбыздын себеби жаныбызда садик, 200 метрден кийин эле школа бар, ошон үчүн жакын центрден ушуну тандадык. Бул тандаган үйүбүз жетинчи үй болду. Жетинин бири кызыр деп ушуну тандадык. Биринчи этаж, баары жок центр, бала бакчалар, детский площадкалар баары жогу бар. Машиналарды койгонубузга жөндүү, жарык, ушундай квартира алуу болуп, биз сүйүнүчүбүз койнубузга батпай турат. Азыркы мезгилде экинчи жолу кайрылганыбызда Транскапитал банк бизге 22 пайыздан 5 миллион одобрение берди. Ошого ушул квартираны 4 350 000ге алдык. Чоң рахмат айтам. Мен сүйлөй турганымдын баарын эле сүйлөп койду окшойт. Жети квартира көрдүк, бирок баягы квартира көрүп атканда мен айтат элем да: «И биринчисин, экинчисин көргөндө эле ала бербейби», — деп. Көрсө, баягы киргенде ала турган квартираң өзү жарк деп эле билинип калат экен да. Бизге ушул квартира жакты, биринчи этаж, эки комнат, өзүбүзгө жакты. Чоң рахмат, Самара, Дениза, сага да чоң рахмат, кызым. Бактылуу болгула, ишиңерге ийгилик.